Екінші татам беттішіні жеңіші ұлды, бор болатова Милена, шын қарақыл. Екінші татам екен, шықырлат. Еще был дать Сафана Валия рассказ.
Екінші тәтті жігіші ұлы Турда Джиева Ақмаржан Терем. Екінші тәтті... Келин Шайши Мурат Хайдарова Бахтыгүл Дайрансын. Имамалиева Тамирис Алмырзаева. Андаги 90 плюс жигиттер дайыр турабыз деди контролду. Экинчи тандемде жигиши келди Калиева Айдеми эмгек резерви. Бенштата бедеджиги шиулду Халбека Сиди Гарызган. Бенштата беге чакырлар. Фазылбаев, Резван, Тайманбас, Сатандаши, Хованыч, Бик, Нургазы, Истишов. Дайырдансын 52 килограмм салмақ, екінші айлапа. Койшуманов, Алтынай, Бахытбеков, Адинай. Дүшебаева, Джумабаева. 52 қыздар, ылдычу, дзидой контролы. Дайыр тұрабыз, 52. Қыздар, 52, дайыр тұрабыз. Судья Лариса Борисовна, просьба занять рабочее место. Лариса Борисовна. Я тогда не успел вот, трубку взять. Там внизу один пакет большой. Или өзің те, білесің бұл мау келгенде отырбай охранник. Білесің бұл мау, топ соң келгенде. Екінші тәтті жігіші болды Келеш Айша Мұрат Ерескат.
Татамиге жеңишке болду Имамалиева Тамирис Дедок дейбиз. Жеңишке ээ болду Харидинов Сыймахчуй. Экинчи татамиге чакырылат Осмонов Баякин, атандашы Шукшин Илья чакырылат. Жеңишке болду Койчуманова Алтынай жүшөт. Биринчи татамиге чакырылат Дүшүбаева Жумагүл, Ош атандашы Жумабаева Сезима Чуй. Даярдан турсун Какитаева Айдай, Тагайбекова Марияна даярдансын. Мечта табиды джигишки и волду Шукшин Илья. Мечта табиды чакрылат Илья Савданияр Динамо. Экинчи татамиде жеңишке болду Ильясов Данияр Динамо. Экинчи татамиге чакырылат.
Амин Сардар Нурболот. Уланага келгиле Сейтказиев. Кайта жүрөсүңөр? Түшкүлө. Жеңишке ээ болду Токтогулов Азирет режиссер. Даярдан турсун Баяманов Үсөнов, Шакенов Саматбеков даярдансын. Экинчи татамде жеңишке ээ болду Каяев Азат режиссер. Экинчи татамге чакырылат Баяманов Арлен режиссер атынан Ашев Сенов Бахтияр Чуй. Thank you.
Экинчи татарды жигишки юлду Баяманов Арлин эшот. Асиф Хазиф, Шрабчу. Артқа жылғыла тетті. Аврорадан артқа жылғыла. Зонаға келгілі. Жетешуде жеңишке Уларбек кызы Атланта жетишти. Атандашы Тулешова Ирсхан Чуй.
Бул беттешүүдө Самат Беков Марсель жетишти. Бетишинде жеңишке болду Адаминова Айгерим Зишо. Биринчи татамиге чакырылат. Кожобердиева Сабира Зишо Дельфин, атандашы Темирканова Асема Чуй. Даярдан Турсун Калыкова Руке Байсамакова Динай. Экинчи татамиге даярдан турсун Осмонбеков Атай, Темирбеков Эрзат. Биринчи татамиге даярдан турсун Калыкова Аруке Байсымакова Адинай. Бул беттешүүдө жеңишке Токоев Тимур жетишти. Thank you.
Бул беттешүүдө жеңишке Осмонбеков атай жетишти. Турсун Сагыналиев Нуркелди, Жакшылык уулу Амир даярданды. Экинчи татамиде бул жеңишке Алтынбеков Аятулла жетишти. Амир. Биринчи татамиде бул жеңишке Калыкова Аруке жетишти. Биринчи татамиге чакырылат Мелисов Данияр, Кикеев Кикпаева Нурмухамед. Биринчи татамиге даярданып турсун Касымбаев Талип. Садыков Бекбол даярдансын. Экинчи татамиге кыздар даярданып турсун 44 килограмм салмак Абдырашитова Алиман, Нурумбетова Борболотова, Асанканова Талайбекова Муминова даярдансын. Биринчи татамиде жеңишке болду Мелисов Данияр Азишов. Биринчи татамиге чакырылат Касымбаев Талип Свердловск Азишор атандашы Садыков Бекбол Октябрьск Азишор. Даярдан турсун Айдарбеков Темирлан Расхулов Ислам даярдансын. Садыков. Бару Садыков. Все, приглашаем. Заремежи, приглашаем. Биринчи татамиде Садыков Бекбол Жоктонорочный Джигиш, Асанбаев Талип Свердловский Жишур. Биринчи татамиге чакырылат Айдарбеков Темирлан Динамо, атандашы Рыскулов Ислам Тайманбас. Даярдансын Сагындыков Алихан, Калыйбеков Нурсултан даярдансын.
Бул беттешүүдө жеңишке Айдарбеков Темирлан жетишти. Биринчи татамиге чакырылат Сагындыков Алихан, атандашы Калыкбеков Нурсултан. Бул беттеште жеңишке Жакшылык уулу Амир жетишти. Айсара. Биринчи татам жеңишке уулу Калыбеков Нурсултан жетишти. Биринчи татамге чакырылат Сапаралиев Исхан, Эльшур Дельфин, а также Респик Улу Эльхан. Данияр, балдар, келисиңер? Зона кирили кыздар. Султан Казиев тургула. Ағайлар, келіп кетсіңер. Данияр, зидой контроль. Кимана шындыр тұрсын, алғандар артар жылғалсын. Кимана шындыр алға жылғы. Пропустите спортсмена вперед. Видовой контроль. Зрители. Без кимоно. Давай.
Амин. Жөнө тур эй. Улап чөзүн. Экинчи татами даярдан турсун Борболотова Милена. Экинчи татами жеңишке болду Абдрашитова Алиман Чуй. Шайлоо агай. Шайлоо агай. Экинчи татамда жеңишке ээ болду Борболотова Милена из Шалкаракол. Экинчи татамга чакырылат да. Yeah.
Бул беттешүүдө жеңишке Рысбек уулу Эбек Султан Боотаев Акбар, Даярдан Турсун, Токтосунов Элдиар, Нусупжанов Нурсултан. Бул беттешүүдө жеңишке Муминова Айкан жетишти. Экинчи татамиге чакырылат Тынычбекова Жаннат, Юсупова Айбике. Ош ми. Бул беттеште жеңишке Юсупова Айбике жетишти. Ош. Экинчи татамиге чакырылат.
Бул беттешүүдө жеңишке Турда Жиева Акмаржан жетишти. Бул беттешүүдө жеңишке Айтматов Бексултан, октябрьский режиссер. Биринчи татамиге чакырылат Токтосунов Элдияр, Нусукжанов Нурсултан. Бул беттеште жеңишке Келиш Элше Мурат жетишти. Атандаш Садыков Эрбол октябрьский режиссер. Даярдан турсун Бекмамат кызы Айсулуу. 63 кыздар даяр турабыз. Бекмамат кызы Айсулуу. Мажидова Кундуз, Адаминова Арай, Кулова Эльвина даярдансыз. Экинчи татамида жеңишке болду Анварова Эркайым Чүй. Даярдан турсун Карадинов Сыймык, Шукшин Илья даярдансын. Биринчи татамида жеңишке ээ болду Садыков Эрбол октябрьский режиссер. Таша Мажидова Кундуз Ош облусу. Даярдан турсун Адаминова Арай, Кулова Эльвина даярдансын.
сіздер деген видеолар кейін YouTube-қа шығарасыздар ғой. Е, жолдарға финалдарды да шығарып қостар. Бүтле шығарат, бүтле шығарат. Е, так керек. Отдельно флешка алып барсақ, флешка көшірсе болады жол бойы. Болса керек, пакеттен сұрайық қой. Материалдың бар ошонда да. Экинчи татабиде жеңишке ээ болду Хайдарова Бактыгүл Чүй. Экинчи татамиге чакырылат 90 кг. Хатбеков Эмир, Осмонов Баяким. 90 плюс даяр турабыз жигиттер. 90 плюс дедой контролго. Биринчи татамиде жеңишке ээ болду Бекмамат кызы Айсулу РСК. Биринчи татамиде чакырылат Адаминова Арая Зишура Таташы Кулова Эльвина Октябрьская Зишура. Дайырдасын Конокбаева, Сарпумова дайырдан тұрсын. Биринчи татамиде жеңишке ээ болду Адаминова Арая Зишур. Биринчи татамиге чакырылат Конокбаева Азима РСК атандашы Саргумова Рафия Зишур. Даярдансын Өмүрзакова Жибек, Дүйшөнкулова Рамиля даярдансын. Экинчи татамиге даярданып турсун Ильясов Данияр, Лещенко Ярослав даярдансын.
Али. Данияр, киргизген балдар. Тамиде жеңишке ие болду. Конокбаева Азима Рыска. Бириш татами чакырылат Умурзакова Жибек Эрем атандашы Дүйшөнкулова Рамиля Октябрьский шоу. Бириш татамиге даярдан турсун. 55 килограмм салмак. Үчүнчү айлап Камилев Камшыбеков даярданабыз. 55 үчүнчү айлапка даяр турабыз дейт контроль. Thank you.
Экинчи татамиге жеңишке ээ болду Кардинов Сыймык чыйылбыз. Экинчи татамиде жеңишке болду Ильясов Данияр Динамо. Биринчи татамиде жеңишке болду Камчыбеков Адис Ильшот. Биринчи татамиге чакырылат Тайлаков Адилет Эрем, атаандашы Абдыкалыков Умар, Эздишур Дельфин. Нияз Мырза. Сюда батра. Добро. Булгертеште жеңишке Рахатбеков Эмир жетишти. Экинчи татамиге чакырылат Дүшенбеков Даулет, атаандашы Токтогулов Азрет. Конечно, давай.
Давай. Өзің жақсы ба? Да. Спорт тартыпсың? Я. Экинчи татамиде жеңишке Токтогулов азырет жетишти. Экинчи татамиге чакырабыз 66. Биринчи татамиде жеңишке жетишти Тайлоков Адлет. Биринчи татамиге чакырабыз. Жумабеков Азимбек. Анын каршылашы Пан Александр. Thank you.
Бул бетеште жеңишке Каяев Азат жетишти. Экинчи татамиге чакырылат. Саматбеков Марсель. Алтымыш үч килограмм кыздар. Даярдан турабыз. Дзюдогу контроль. Бекмамат кыз Айсулу, Адаминова Арай, Конокбаева Азима, Омурзакова Жибек, Мажидова Кундуз, Кулова Эльвина, Саркомова Рабия, Дүшөнкулова Рамиля. 63 килограмм кыздар. Түшкүлөт, дзюдогу контроль. Беттеште жеңишке Пан Александр жетишти. Биринчи татамиге чакырылат. Абдыжалилов Тынычбек, Ташполотов Барсбек. Беттеште жеңишке Абдыжалилов Тынычбек жетишти. Биринчи татамиге чакырылат. Абдыкасымов Байел, Мухамметов Бексултан.
Бул беттеште жеңишке Осмонбеков Атай жетишти. Экинчи татамиге чакырылат. Алтынбеков Аятулло. Бул беттеште жеңишке Мухамбетов Бексултан жетишти. Биринчи татамиге чакырылат. Анарбаев Мусулманбек, Исаев Бахыт. Биринчи татамиге даярданып турсун. Калыбеков Сейтек, Кубанычбек Нургазы. Бул беттеште жеңишке Алтынбеков Аятулло жетишти. Экинчи татамиге чакырылат. Yeah.
Бул беттеште жеңишке Бекмамат кызы Айсулу жетишти. Алты килограмм салмактагы даярданып турбула. Каялев, Токоев, бул беттеште жеңишке Анарбаев Мусулманбек жетишти. Биринчи татамиге чакырылат. Калыбеков Сейтек, Кубанычбек Нургазы. Бул беттеште жеңишке Адаминова Арай жетишти. Бул беттеште жеңишке Омурзакова Жибек жетишти. Алты түшкүлө дүйнөгү контроль. Каяев, Токоев, Осмонбеков, Алтынбеков, Баяманов, Саматбеков, Темирбек уулу Сагыналиев түшкүлө. Сармезе. Жеңишке Калыбек Хусейтек ээ болду. РСК. 52 килограмм салмак кыздар. Койчуманова Алтынай, Жумабаева Сезима чакырылат. Даярдансын Какитаева Айдай, Эдилова Нуриса. Сексен бир килограмм балдар дзюдою контролго түшкүлө. 52 килограмм салмактан кийин Белисов Данияр Касым, Рысбек уулу Элхан, Айтматов Бексултан, Токтосунов Элдияр, Садыков Эргул түшкүлө ылдыга. Жеңишке болду Кулова Эльвина. Октябрьский дүшөр.
Сарқұмова, Қойев, Тимур. Атлагай, кем утту бұға чайын кем утты? Женишке Джумабаева сезима жетішті. Бірінші татамиге шақырылады. Кәкетаева Хайдай, Эдзилова Нуриза. Бұл бетешті женишке Душан Кулова Рамила жетіште. Бұл беттешті женішке Қаяев Азат жетіште. Екінші татамиге шақырылады. Осмонбеков Атай, Алтын. Thank you.
55 килограмм салмактагы ылдыйга түшкүлө жигиттер. Элүү беш килограмм салмактагы издовый контрольго түшкүлө 55 килограмм салмакта. Бул беттеште Жеңишке Кагитаева айдай жетишти. Биринчи татамиге чакырылат. Уларбек кызы Атланта Адаминова Айгерим. Thank you.
Бул беттешти жеңишке Уларбек кызы Атланта жетишти. Биринчи татамиге чакырылат. Кочомбердиева Сабира, Калукова Аруке. Бул беттеште жеңишке Баяманов Арлен жетишти. Бул беттеште жеңишке Кожомбердиева Сабира жетишти. Биринчи татамиге чакырылат. Мелисов Данияр, Касымбаев Талип. Бул беттеште жеңишке Сагыналиев Нуркелди жетишти. Экинчи татамиге чакырылат. Thank you.
Экинчи татамиге чакырылат. Тайлоков атлет Пан Александр. Бул беттеште жеңишке Тайлоков атлет жетишти. Экинчи татамиге чакырылат. Абдыжалилов Тынышбек. Бул беттеште жеңишке Абдыжалилов Тынышбек. Врач! Врач!
Бул беттеште жеңишке Калыбеков Нурсултан жетишти. Биринчи татамиге чакырылат. Рысбек уулу Элхан Айтматов Бексултан. Come on.
Бул мелдешти жеңишке Орус Маматов Адис жетишти. Экинчи татамиге чакырылат. Абди Жалилов. Беттеште жеңишке Рысбек улу Элхан жетишти. Килограмм салмақта қыздар зидовый контрольға түшкілі. Yeah.
Бул беттеште жеңишке Токтосунов Элдар жетишти. Биринчи татамиге чакырылат. Жумабаева Сезима, Какетаева Айдай. Беттеште жеңишке Абдижалилов тунчпек жетишти. Экинчи татами Thank you.
Бул беттеште Жеңишке Какитаева айда жетишти. Биринчи татамиге чакырылат. Уларбек кызы Атланта, Кочомбекциева Сабира. Беттеште Жеңишке Кочомбекциева Сабира жетишти. Биринчи татамиге чакырылат. Койчманова Алтынай, Этилова Нуриса. Бул беттеште Жеңишке Камчыбеков Адис жетишти. Экинчи татамиге чакырылат. Биринчи татамиге чакырылат. Адаминова Айгерим, Калыкова Аруке. Я вообще не дала. Там нету базара. Там не было базара. И мое мнение нет. Не было базара. Ну а что вы мне предусказываете? Там никакого контроля нет. Я не дала, вы видели. А бул беттеште Жеңишке Адаминова Айгерим жетишти. Сексен бир килограмм салмакта. Биринчи татамиге чакырылат. Мелисов Даниял, Калыбеков Нурсултан.
81 килограмм, түшкүлө дзюдоги контроль. Велисов Данияр, Калыбеков Сейтек, Нурсултан, Рыспекулу Эльхан, Токтосунов Эльдияр, Касымбек Султан, Садыков Эрбол. Түшкүлө бол батырак. Биринчи татамиге чакырылат. Велисов Данияр, Калыбеков Нурсултан. Бетеште жеңишке Мелисов Данияр жетишти. Биринчи татамиге чакырылат. Рыспек уулу Эльхан, Токтосунов Элдияр. Бул беттеште жеңишке Калыбеков Сейтек жетишти.